Мага 200, 250 квадраттык аздык кылат десеңиздер, мына сиздерге 420 квадрат метр болгон, туугандар, 3 кабаттуу үй. Участок 2 сотук аздык кылат десеңиздер, 5 сотук жер, центральный канализация менен сатууга үй чыкты, туугандар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Баасы 235 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Баруу үчүн Барпы Алыкулов, өйдө жагы Гагарина, бул Лавровых көчөсүнөн, туугандар, бурула турган болсоңуздар, сатылып аткан үй ушул жерде, Ак Ордо 1де, центральный канализациясы менен жайгашкан. Участок 5 сотук, туугандар, асфальттанган жолдо, мына болжол менен 100 метр аралыкта. Швейный цехке өзүнчө кирип кетүүчү бул жагында ход жана ошондой эле үйгө кирип кетүүчү ход. Участок 5 сотук, үй 420 квадрат метр экен сыртынан өлчөгөндө. Андан кийин кызыл кирпичтен салынган жаркыраган особняк тосуп алат, туугандар, 420 квадрат метр. Ошол эле сол тарапта боло турган болсок, аягына чейин навес менен тосулган, брусчатка гана калган. Түздөп туруп брусчатканы өзүнчө ар жакта подвалына, швейный цехке кирип кетсе, бери жагын жаап, үйдү өзүнчө дагы колдонсо болот. Кухня экен, кухнядан чыга бериш, очоккананы бул жака келтиресиздер, туугандар, центральный канализацияга кошулган. Ошондой эле бул жагында дагы бир бөлмө бар экен, өзүңүздөр жашылча, жемиш, картошка, подвал менен кошо кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган. Сапаттуу, достор, полтора кирпич, потолоктор монолит. Киргенден кийин чоң болгон бул жакта холл тосуп алат, өзүңүздөр көргөндөй. Сол тарапка өтө турган болсок, кухня, мына электромонтаж, ошондой черновой жумуштары бүткөн. Тарапка өтө турган болсок, бул жерде, туугандар, конок бөлмөсү, кыргыз сүйгөн, жана ошондой эле сол тарапта өзүнүн санузели менен мастер спальныйдагы орун алган, мастер спальный ата энелер үчүн. Мына, достор, экинчи кабаттын бул бир подвалдыкы, достор, мына подвалдыкы, өзүңүздөр көргөндөй, топка. Бул жагы кенен болгон швейный цех, бизнести бул жерден кыла берсеңиздер болот, туугандар. Монолитти көрдүңүздөр, плита перекрытия биринчи этажга да жаткырылган. Бул сапат өтө жогору, российский арматуралар. Өзүнчө бул жактан ход бар экен, мындай өзүнчө бул жерде кире бериш. Подвал дагы бар. Экинчи кабатын көрсөтөлү, достор. Бул жактан монолит куюлган ушундай. Кабатта кенен болгон чыга бериште холл, лестницанын жагы айнек менен тосулат. Сол тарапта экинчи кабаттын санузели. Оң тарапка өтө турган болсок, бир спальный, өзүңүздөр көргөндөй, детский. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде гардеробный коюлган кенен болуп, ошондой эле детский бөлмө бул жагынан, туугандар. Терраса да каралган, бул жактан өзүнчө террасага да чыгып кетсе болот. Ошондой эле ата энелер үчүн мастер спальный, бул жакта гардеробный менен санузели бөлүнө элек, мына ушундай кенен болгон. Түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0703 95 71 95 номерлерине. Базар жок элдер доллар каналдарына лайктан басып, катталып, биз менен бирге болуңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.